Урматтуу Каныбек мырза, 31 жылдын ичинде 20 министр экенсиз. 28 жылдын ичинде 15 министр болуптур. Соңку 2 жыл 4 айдын ичинде 5 министр экенсиз. Ошол 20 министрдин баарына президент мектептеги ата-энеден акча чогултууну токтотуңуз дегенде бүгүн токтотобуз дейт. Бүгүн токтотобуз дейт. Кече сиз дагы токтотобуз дептирсиз. Кантип айтыңызчы? Бир маселени 4 багытка бөлсөк, президент мынтип айтты. Мектептерде жана чарбалык инвентар деп коет, жууп тазалаганга кетип аткан бор, швабра, тряпкалары. Орточосунан 50 000 сом кетет экен бир жылга. Президент мен өзүм фондусам берем деди. Эсептеп чыктык. Негизинен эң татаал райондорго, бул албетте билесиздер, Баткен, Нарынга, анан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, муну Акылбек Сөнбаевдин эсеби боюнча 220 000 ашык үй бүлө, таптакыр ошол үчөөнөн бошотолду деп атабыз. Биринчи күнү бул боюнча мен президентке өзүмдүн баяндамамды жөнөтөм, азыр даярдап атышат. Экинчи багытта статьяда каралбаган жагдайлар бар. Кароолчуга төлөш керек, мектептин коопсуздугу бар. Мектепке инвентар алабыз деп атат, жаңы доска алабыз деп атышат. Үчүнчү, кээ бирөөлөр кошумча тамак, жана башталгыч тамак ашка кошумча берели, сапаттуу ичсин дегендер бар. Аларды ушул суммадан ашырбашыңар керек деген квотаны коюп, бирок аны ата-энелер ассоциациясы, айылдык кеңештин депутаттары, айылдык коомчулук, мугалимдер чогуу контролдошот да. Биз ошонун порталга киргизип, ал дайым электрондук болот, канча акча түштү, ким кетти. Кимден түшөт ал акча? Ошого ыктыярдуу түрдө айылдык мектептер макул болгон сумма. Кечиресиз, токтоңуз. Сиз депутат катары эле сүйлөп атасыз. Ыктыярдуу деген баары эле ыктыярдуу берип атат да. Мындай да, сиз абдан жакшы билесиз, статьяда каралбаган бюджеттер бар. Аны кантип мектептин директори чече алат? Кароолчуга жок болсо, силер аны бюджеттен карап бербесеңер, мектепти ким кайтарыш керек? Жок, силер сурагыла да. Суранып, сиз айтканда 31 жыл суранып келип ала албаган, бүгүн аларыма күмөнүм бар. Өкмөт суранган бюджетти мен бекитпей койгон парламентти көрө элекмин. Макул сурана аладык мен байшы. Сиз бир жолку бир мисал келтириңизчи, өкмөт бюджет сурады, парламент колдобой койду деп. Барбы ушул 32 жылдын тарыхында? Мен сиздерге биринчи жолу келип атам өкмөттүн атынан. Жок. Мына ушинтип башталат. Акырын башталат. Мына эми азыр айттыңыз, ыктыяры менен төлөсө. Жок, ата-энелер макул болуш керек да ошого. Макул да бүт бар. Макул болбосо баласын кызын чыгарып коет эшикке. Мындай кылып сөз менен ойнобой кылады. Калп сүйлөбөй кылады. Бизде граждандык коом күчтүү эле. Мына. Айылдык кеңештин депутаттары деген бар. Мен окуп калдым. Мектептеги ушул акча жыйнаган токтотуңуз деп бүгүн токтотом дегендей болгондой жоопту уктум да, мен окудум. Мен сиздин суроого үчүнчүсүн да толук жооп берип коеюн. Үчүнчүсү өнүгүүгө кетсе деп атабыз. Себеби Ысыкөлдө фондусу бар, Нарында Кумтөрдөн түшкөн фонд бар, Жалал Абадта, Аксы, Чаткалда Алтын кени бар, Чүйдө Алтын кен кемини бар, жер үй бар. Ошолордон ашып кетсе бир жылга, жана сиз айткан, экөөбүз айткан кароолчуга тамак ашка кошумча берүү үчүн жана инвентар алыш үчүн 3-5 миллион сом кетет экен. Биз ошолордон сураналы деп атабыз. Суранбагыла силер, мыйзам жолу менен киргизгиле. Жок, ошон сураналы деп атабыз. Макул, сиз министр экенсиз, 20-чы, сизге ушундай кабар аткен. 21-чиси келсе эмне болот? Баары мыйзам менен болуш керек. Мыйзам менен тыюу салыныш керек. Мына биз азыр мугалимдердин саясий компанияларга чакыруусуна тыюу салдык. Шайлоо, референдум дегенде мугалимдерди көчөгө кууп чыкканга тыюу салдык. Ошол берене менен. Ушул сыяктуу ата-энеден акча жыйноо ар кандай шылтоо менен табылат ал. Анан айтасыз өз эрки менен бир тыйын бербейт бирөө. Баласын же кызын тургузуп коюп, класстын алдында уят кыласыңар. Ыйлайт. Келип анан атасын кыйнайт, апасын кыйнайт. Бер эле бер, жалгыз калыптырмын деп. Ушуну кантип тыясыз деген маселе коюп атам мен. Мен негизин айттым, президент айткан маселе
финансы чечсе, 1 сентябрга карата жанагы 3 маселени тие алабыз. Биринчиден эң татаал чек арага жакын жайгашкан аймактарда таптакыр жокко чыгат, жана үчөөнө чогултуу боюнча. Экинчи кедей үй бүлөлөргө жардамга муктаж үй бүлөгө такыр жок. Бөлөгү финансылык булагы жок турса мен эч убада бере албайм ага. Мына ушундай болуш керек да, мен убада бере албайм деш керек анда. Себеби 2 айдан кийин эле жолугабыз кайра. Анан Мадумаров 10 жылдан бери баллон системасынан кайтып, совет системасына кирели деп жарыя салып келди. Бардык тепкиге калып кеттим. Кече Путин ушуну жарыялап койду эле, Кудай берип калды. Мына жигиттин жигит экен, адам экен деп. Сиздин пикириңиз кандай? Негизинен 3 бөлүмдөн көрүп атам. Биринчи, биздин адамдар, ошол Францияда магистратура бүтүп келген кыргыз кыз кантип педагогиканы башкарыш керек боюнча адис экен, магистр экен. Ал Кыргызстанда кыдырса, андай метод Мадаминовда бар экен. Оразалы Сейдилхановда бар экен. Алар бүгүнкү күндүн таласта бар, Аманашвили деген. Бүгүнкү күндүн эң чоң педагогдор ушул 3 киши да. Биз тыштан үйрөнбөй эле, ушул 3 кишиден үйрөнбөй эле. Ошол методдор мага жагат. Биринчи. Экинчи, советтик педагогикада чоң тажрыйбасы бар. Аны да алалы. Үчүнчү, бүгүнкү күндө дүйнөлүк жетишкендиктер бар, өлкөлөр бар. Аларды биз кийинки чоң парламенттик отурумда айтабыз. Алардын тажрыйбасын эске алалы да. Мисалы үчүн Казакстан 18-жылы баштады эле, 5 жылда үзүрүн берип баштады. 3 негизги бөлүктөн: улуттук тажрыйба, советтик тажрыйба, дүйнөлүк тажрыйба. Ошондо кандай болот? Ошондо биргелешкен модель. Совет системасына. Кыргызстандын өзүнүн билим берүү модели чыгат. Аны сиздер менен бирге талкуулап, ойлоп, мыйзам актыга таргап алабыз. Алар сиздердин катышууңуздар менен кабылданат. Жакшы, азыр билим берүү министрлигинин бюджети канча экен? Жалпы Кыргызстан боюнча билим берүүгө кеткендиги 49 миллиард 500 миллион сом. Эгерде акыл өксөнбөй убада кылган завуштарга, директорге кошумча берсе 50 миллиард болот. Бирок биздин аппараттыкы 123 миллион сом. Менин колуман келе турган, кол койгон акчам ошо. Калганы ар бир статьяда каралган. Сиз айтып аткан жолго түшүш үчүн канча каражат керек? Кайсы жолго дейсиз? Баягы үчөөнү бириктирип бир жол кылабыз деп аткан. Аны эсептеп чыгыш керек, аны чоң функционалдык анализ керек, ага мен азыр жооп бере албайм. Сиздин алдыңыздагы министр эмне себептен кетиптир? Кызыккан жоксузбу? Мен так билбейт экенмин. Алмаз Акунжанович барбы ушул жерде? Ким жооп берет экен ушуна? Себеп ошо кишини бекитип атканыбызда да айтканда, жападан жалгыз бүтүндөй практик тажрыйбасы ушундай ашып ташып батпай аткандан ушул жерге алып баратабыз деген да. Не болуптур ушул 4 айдын ичинде? Алдап койду. Ким барбы мындай бир жооп бере турган? Убактыны токтоткула жигиттер, мен кайталап берип атам тактап. Сурооңузду айтыңыз, Адакан Кимсамаевич. Убакытты жылдырбагыла да анда. Алмаз Акунжанович, 4 ай башта 19-чу билим берүү министрин сунуштап атканда айткандар эле да, бул практика экен. Мындай практика убакытты токтоткула дейм, жигиттер. 30 секундта турган токтотуп тургула ошону. Аябай сонун мындан өткөн бир талапкер таппайдык дегенде мүнөздөмө бердиңер эле. Эмне үчүн 4 айдан кийин аны бошотуп атасыңар? Саламатсыздар, дагы бир жолу урматтуу депутаттар. Мурунку министр Мамбетакунов Уланбек Эсенбекович, эми бул президенттин укугу, анан президент чечти, аны баарыңыздар көрдүңүздөр. Ошондуктан ал мага эгер туура көрсөңүз мен комментарий кылбай эле коеюн. Кыла албайм да. Рахмат. Адакан Кимсамаевичтин 12 секунду жок болуп кетти, ошо 12 секунд берип койгула.
Жок, сизди ушул толук кандуу жооп берет деп жиберди да. Ушундай суроо пайда болот да. Биз коюп атканда мактайбыз дагы, анан кетиргенден кийин бата кылып коебуз дагы, бара бер деп коебуз. Эмне үчүн кадрлар менен мындай мамиле болбош керек да. Туура айтасыз, кадр менен баягы аябай кыйын экен, анда эле барыңыздар сезип атасыздар. Бардыгы эле президент эле ою ошол реформалар жасап батараак жылсак экен деген ой менен да. Ана сиздердин оюңуздар ошол. Ошондуктан кандай капасышты колдоп бериңиздер. Рахмат.